Жаз сүйүү сезимдердин мезгили демекчи, бүгүн 13 март Манас кинотеатрында сүйүү жазы аталыштагы Күмөндөр Абылов менен Бакыт Мукулдун кинотасмасынын тушоосу кесилип жатат. Сен деп жүрүп мен карадагы болуп кеттим. Жанар доктогула. Тасманын бетачы араземине коомдук ишмер, Жогорку Кеңештин депутаты Карганбек Самаков, Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Султан Раев, Күмөндөр Абыловтун бул тасмага демөөрчүлүк кылган казак досу сыйлуу конок болду. Кылымдарды арыткан бир тугарыбызды, тарыхыбызды ташка тамга баскандай белгилеп кете турган албетте бул биздин маданият. Мына ошол маданияттын атрибутикаларынын бири бүгүнкү Күмөндөр Абыловдун тартып аткан киносу. Сүйүү жазы аттуу лирикалык тасманын сценарийи Кадырбай Маммет Акуновдун Бозбойдук чыгармасынын негизинде иштелип чыккан. Анда казак менен кыргыздын биримдиги, эки элдин эзелтеден келе жаткан достугу чагылдырылат. Макул десең Кадырбайдук, ага кылып алайын. Айноосо Бозбойдук ини кылып алайын. Кыргыз менен казактын карым-катынасы, маданияты, салты бүт бары бирдей окшош. Ошон үчүн кыргыз менен казак эч бири-биринен ажырамоо керек, ынтымак болуу керек. Содон кийин ал үй бүлө куруу маселесинде эң негизги нерсе бул сүйүү турарын адамдарга билдирүү. Вот сүйүүгө карап, карьерага карамай, сүйүүгө карап үйлөнүү. Бул эгемендүүлүктү алгандан бери кыргыз менен казактын ортосунда бир чогуу тарткан фильм дагы чогойгондо спектакль жок эле. Бул абдан кубанаарлык нерсе, ушу 25-23 жылдан кийин казак менен кыргыз чогулуп бир фильм тартканы. Тасманын кыскача сюжетине кайрыла турган болсок, фильмдеги башкы каармандын ролун жараткан Күмөндөр Абылов Казакстанда иштеп жүргөн кызы Карлыгашты сагынып, бир көрүп келүү үчүн барат. Анан ошол жакта таанышуу агенттигинен өзүнө жар издеп, агенттиктин мүдүрү менен таанышып калат. Өкөнүн ортосундагы сүйүү күндөн күнгө күчөп отурат. Бирок тасманын соңунда эки адам сүйүшкөндөрдөн эмес, бири-бирине куда болуп чыгышат. Окуя андан ары кандай уланат, аны тасмадан көрсөңүз болот. Анткени кинодогу сырдын баарын ачып кое турган болсок, кызыктын баары кетип калаар анык. Эми балам уктап жатыр. Өтүңүз. Улуңдан уурунча жашынып жүрүп жалкыдым. Улуң уктап жатат го. Эми өптүрүп койчу, алтыным. Кыргыз фильмге мени чакырат, бул фильмде түшөм деген оюмда да болгон жок. Энди о кишилер буйрутуп Алматыга ошо сценарийди алгандан кийин келген экен. Маган телефон чалды, осындай кыргыз фильмден сизди бир пробага чакырсак болот ма деп. Мен айттым, энди келиңиздер, бирок азыр үйдө эмесмин, ошо жерде жүрмүн дегенем жарайт деп жетип келди. Ал мен Касым ака ошо фильмде басты ролду сомдаган Бозбойдак менин өзүмдүн улум. Касымда бирге жүргөнбүз. Судан осылай бизде осындай сценарий бар эди. Осыган сиз калай карайсыз? Дет, энди көрүңүздөр, эгер биз сиздердин ойларыңыздан чыгып жатсак, кубакуп дедик. Судан турганда мен айттым, энди өзүм баламда актёр мамандыгын бүтүргөндөн кийин менин жанымда өз балам бар. Аны да бир көрсөңүздөр болот. Ал да актёр. Мүмкүн ал да бир ролге келип калар деген энди сондай оюмду айттым өзүм. Судан алар Мансурду көрдү да, экөөңүз бирге туруңуздар, сүрөткө түшүрүп, сөп сол жерде алып кетти. Сизге эмне болду? Мен сага айтпадым беле. Күлкү менен көргөн элди ойго салган сүйүү жазы тасмасынын тушоосу мына ушинтип кесилди. Чексиз түбүгене бакытка бөлөнтүп кеберим бүтпөгөн шанга бөлөп тең.